Мусулман киши кайсы бир датаны, күндү, айды, жылды дегеле өмүрдү кантип өткөрүш керек. Мынтип койсом эч нерсе болбосо керек, же адамдар жасап жатышпайбы, тиги деле ушинти, бул деле боло берет да, жана башка пикирлер менен иш жасоодан мурда бул жашоого мен эмне үчүн келдим? Мен пайдаланып жаткан нерселер, убакыт, өмүр, жашоо кимдики? Аны мага ким берди? Жана мен кантип колдонсом болот? Кантип колдонсом ал зат менден ыраазы болот? Жана канткенде мен ал заттын каарынан алыс болом. Кийин мен эмне деп жооп берем? Өткөргөн өмүрүмө, жашоомо, амалдарыма деген сыяктуу ойлорду биринчи ойлонуш керек болот. Улуу табиан Хасан ал-Басри айтат: кайсы бир ишке кадам коердон мурда ошол ишиме Аллахтын алдына барганда эмне деп жооп берериме даярданып алып, анан ал ишке киришем деп айткан. Бир чыны суу берген кишинин короосуна таш ыргытуудан уяла такыдестүү киши. Анан бүт өмүрүңдү анын ичиндеги толгон токой эсептеп бүт алгыс неаматтарды кошо берген зат Аллах Тааланан анан кантип жок дегенде уялбай коюуга болот? Аллах Таала Куранда уялбайсыңарбы, каалаганыңарды кыла бериңдер деди. Силерге менин ырайым жок деген сөз да. Эми мусулман жаңы жылды кандай өткөрүү керектиги фитраты таза, бузулбаган, жашоодогу максатын так жана анык билген инсан үчүн айтпаса дагы белгилүү нерсе. Ал кадимки эле күндөрдүн бири катары күн. Башка күндөрү кандай болсо, ал күн дагы ал үчүн ошондой эле күн. Жөн гана жаңы эсептин башталышы. Жаңы жыл, жаңы ай, жаңы саат, жаңы минута керек болсо ар бир секундун туура пайдаланып калууга жан урууш керек. Өмүр кыска, сапар узак, азык аз деп айткан алдымдардын бирөөсү. Бул жашоо акыреттин эгин жайы. Эмне эксең акыретте ошону түшүмүн аласың дейт. Стаканга арак куюп алып, дуа тилеп отурган коомду ээрчип, Кудайдын унуткандар акыретте дагы Роббисинин ырайымынан унутулуп калаарын ойлоо керек да. Жөн эле жакшы тилек кылып койгондун эмнеси жаман? Жөн эле торт жеп коюу дагы арамбы дешет да. Жөн эле торт болсо анда ошол жөн эле торту жөн эле жеп кое бер. Сөзсүз түрдө ошол күнү, ошол саатка байлап барып жеш керекпи? Ошол күнгө байланып жаткандын өзү анын жөн эле торт эмес, же жөн эле тилек эмес экендигин кубаттап жатпайбы? Мусулман ар бир күнүн, ар бир аткан таңын Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Bizди өлтүргөндөн кийин кайрадан тирилткен зат Аллах Таалага шүгүрлөр болсун деп ойгонот да уйкусунан. Аллахумма ас'алука хайра ма фи hadha al-yawm wa ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa ma ba'dahu. Аллахым сенден мен бул күндүн жакшылыктарын сураймын. Жана мындан кийинки күндөрдүн жакшылыгын сураймын. Бул күндөгү жамандыктардан коргоо тилеймин. Жана мындан кийинки күндөрдүн жамандыктарынан коргоо тилеймин деген сыяктуу толтура дуаларды, зикирлерди пайгамбар алейхиссалам үйрөткөн. Мына ушинтип Роббисинен шүгүр айтып, жакшылык сурап, жакшы дуа кылып, намаз менен, дуа менен, зикир менен, истигфар менен ар бир аткан таңын тосуп алат мусулман. Өзүгө эле эмес, элге, жерге, өлкөгө, үммөткө, жалпы эле дүйнөгө жакшылык сурайт. Ар бир күнү, ар бир кечин дагы ушинтип жакшылык суроо менен жамандыктардан коргоо, күнөөлөрдөн кечирим тилеп, анан уйкуга кетет да. Мындан сырткары ар бир ишин зикир менен, керек болсо дааратканага кирип баратканда дагы, чыгып баратканда дагы. Анан ошентип барып уйкуга кетип, уктаганда дагы түндүн ортосунда ширин уйкуда да жөн жата албай, анын жүрөгүндөгү иман аны бейкапар уктап жата берүүдөн тыйып, ал уктай албастан түндүн жарымында туруп ойгонот дагы. Анан дагы кайра намазга туруп, дагы ыйлап жараткандан жакшылык сурайт жалпы дүйнө жүзүнө. Анан бир жылда бир жолу жакшылык сурайм деп ниетим түзөлө да, деп жаңы жылдык кечелерди уюштуруп, же ал жерлерге барып, мен ниетим түзөн, жакшылык тилеп койгон эмнеси жаман деген бул жеткен эки жүздүүлүк болуп атпайбы? Таштанды, жугунду ташталган идиштин арасынан тазанан таап жейм деген сыяктуу эле бир сандыраак сөз.